Саламатсыздарбы урматтуу окуучулар, кымбаттуу достор. Кыргыз Республикасынын Билим берүү жана Илим Министрлиги Ош шаардык билим берүү башкармалыгы Кыргыз-Түрк достугу мектеп-лицейи 2020-жыл. Сиздер менен кайрадан Акылбек уулу Нурсултан онлайн сабак өтүүсүн баштайт. Бүгүн биз мекен тануу сабагы 2-класс. Анда биз кадам таштайлы. Бүгүнкү сабактын темасы ойлонуп көрөлүчү. Эмне болушу мүмкүн? Жаныбарлар чыгып атат. Айлана жапжашыл. Жаныбарлар жазында. Албетте. Тыйынчычкан бул жаныбардын аты тыйынчычкан. Тыйынчычкандар жазында кандай жашайт? Же болбосо эмне иш-аракеттерди аткарышат? Тыйынчычкандар деги эле бардык жаныбарлар жаз мезгилинде өз балдарын чоңойтуу менен алектенишет. Тыйынчычкандын 3-төн 9-га чейинки балдары болот. Албетте, алардын көздөрү 1 айдан кийин ачылат. 1 айдан кийин көздөр ачылгандан кийин ал тыйынчычкандар дагы 1 ай өткөндөн кийин өз жашоолорун өз алдынча уланта башташат. Демек бул жаратылыштын мыйзамы. Ар бир тыйынчычкан чоңойгондон кийин өз жашоосун баштайт. Албетте, бул силер көрүп турган жаныбар эмне? Бул жаныбарлар коён. Коёндун баласы эмне деп аталат эле? Албетте, бөжөк деп аталат. Коёндор өз балдарын сүт эмизип тамактандырышат. Алар ар түстүү көрүнүштө болушат. Бул кичинекей бөжөктөрдү башка коёндор таап алса да, алар өз балдарындай карап чоңойтушат экен. Карагылачы балдар, коёндор дагы кандай мээримдүү. Албетте, арадан көп өтпөй уяларынан чыгышып, өз алдынча чөптөрдү, жалбырактарды жей башташат. Бул коёндор да өз жандарын багуу үчүн. Анда эмесе биз сиздер менен кийинки сабактарда дагы башка жаныбарлар тууралуу маалымат беребиз. Силер өз алдыңарча үйдөн коёндон башка түлкү же болбосо карышкыр, аюу, ошол жаныбарлардын жашоо турмуштары менен таанышып, алардын кандай багытта, кантип күн кечиришет, эмне менен тамактанышат, ошолор боюнча маалыматтарды алып, дептериңерге жазып алсаңар болот. Кайрадан көрүшкөнчө, сак саламатта калгыла.